Жолдош Кыргыз Республикасы Куралдуу Күчтөрүнүн башкы кол башчысы, Карамык чек ара заставасынын өздүк курамы тизилди. Чек ара кызматынын төрагасы генерал майор Алимбаев. Саламатсыздарбы, чек арачы жокерлер! Эркин тургула. Эркин тур. Жерде фельдшер отурат, санчасть, бул жерде Кабинет экен, окутуучу кабинет. Да. Жатуу жерлер сол тарапта. Бул жакта тилеште жанагы отрядтан келген адамдар жашайт, бул Оштон келген, гостиница сыяктуу эле. Кабинеттер. Бул жак чыгып кетет, бул заставанын начальнигинин кеңсеси. Бүгүнкү күндө мындай заманбап шарт бар, бирок буну жанагындай жеңил конструкцияда салынып калган да. СИП панель менен. СИП панель мененчи. Эшиктер дагы мындайраак салынып калган, бирок мынусун сактап жашап келебиз. Бул жерде казарма, жанагы срочниктер жашайт. Бүт шарттары бар, матрастары калың, бул жерде үшүбөт, отопление, бүгүнкү күндө норманы берип жатабыз. Тростун бар, бүт баары. Бул жерде даярдалган жок. Бүгүнкү күндө кандай болду, Карамык деп айтышып алды, сразу биз даярдандык ошол эле. Отрядтан, Оштон эч нерсе келген жок. Бул жерде складдагы болгон белгилер. Бүт мына тапочка, туалетный принадлежности, бүт булар. Тамак аштарын сактаган жериң каяк? Тамак аш склад ал жакта. Өзүнчө склад. Аябай абалы ал жактыкы начар, бирок бүт баары бар. Бул жерде столовый бүтүп кетип атканда кол берип, бул Столовый. бүгүнкү күндө Эки үч смен менен ичет го, э? Аскер кызматкери. Аскер кызматкерлери, э? Үй бүлө менен жашайсыңарбы жакта? Жашоо шарт кандай? Жакшы. Жакшы элеби? Колуңардагы эмгек акы канча аласыңар? Сиз 90 000 аласыз, э? Жолдошуңузчу? 100 000, э? 100, 190 000. Үй бүлө 190 000 алат экенсиңер да айына. Байып калып турбайсыңар. Канча жылдан бери? Акыркы бир 4-5 жылдан бери ошо. 5 жылдан бери. Ага чейин канча алчу элеңиз? 20 000. 19-20 000. Жолдошуңузчу? 22. 22 000. Экөөңөр 40 000 алыпсыңар, э? Азыр 200 000 алып атасыңар, э? Жакшы. Солдаттарга жакшы эле жасап бересиңерби тамактарды? Точно. Расклад. Шылдыр суу эмеспи? Складный. Расклад эмес. Жылуу эле экен? Жылуу эле болду ушунда. Саламатсыздар. Келиңиздер, келиңиздер, келиңиздер. Конушуңар кут болсун. Канча комната? Эки комната окшойт, э? Сеникиби? Меники. Канча балаң бар? Эки балам бар. Эки бала. Заставанын начальниги, атым Дастан, фамилиям Арылбек. Ушул жерде эмгектенебиз. Жакшы. Жеңил болуп атабы? Жеңил. Шарттары баары жакшы. Кыштын күнү кандай болду? Суу? Кыштын күнү жылуу. Отоплениялар баары иштеп атат. Баардык шарттар каралган. Отопление электрическийби биякта жакын? Жок, от жагылат. От жагылат. Котельный бар, э? Өзү котельный. Өзүбүздүн отель, котельный бар. Бирөө ушуну жылытат баарын, э? Ушуну жылытат. Же тияктагылар да жылытат? Жок, ушул өзүнчө, бул үйгө өзүнчө. Өзү отдельно. Жакшы. Эй, жигит. Кийин будущий чек арачы экен. Биягы кухнясы экен, э? Ремонту кандай экен? Жакшы эле экен, качество. Жакшы, ай, жай, Сиз апасысыз го дейм, э? Апасы жубайы. Бозоктан алып. Ал. Конфеттер алып. Рахмат, жан. Конушуңар кут болсун. Жашоочулар үчүн бул жерде Спорт зал барбы? Спорт зал бүт уюштурулган. Бул жерде эгер калуучулар болсо Бокс жашат экен. Кыштын күнү дагы жылуу экен да. Ооба. Кыштын күнү да заниматься этип, тренировка. Кышта кадимкидей келип туруп, бул жердеги местный житель жана кызыккан балдарыбызды дагы алып келип, бул жер азыр заставаларга алып келип атабыз. Могул үйдү көргөндө жанагы мектепте жакшы окуган балдар бар го, келип туруп көрсөтүп, оружияларды көрсөтүп, бул жакты көрсөтүп, окуучулар ошондой кылып атабыз. Жакшысыздарбы? Жакшы, кыйын бала экен го. Мына бул дагы келечектеги чек арачы. Саламатчылык жакшыбы? Жашооңор жакшы элеби? Шарты кандай, үйдүн шарты? Кышында үшүгөн жоксуңарбы? Канча градус суук болот биякта кышында? 29, 30 болду. Катуу суук болот. Суук, шамал уруп турат дайыма. Жакшы. Эмне кемчилигиңер бар дагы? Эмгек акы жакшы элеби? Жетишип атабы? Сонунбу? Канча аласыз колуңузга сиз? 23 000. Жолдошуңуз канча алат? 100 000 алса. 100 000, 123 000 жетет, э? Ооба, жетет. Айына. Жетпей алып атабы? Жок, жетет. Жакшы. Жакшы. Жакшы болсоңор эле болду. Эй, ону кара, мону. Кара. Мына чек арачылар. Кыргызстандын келечеги ушулар. Мейли анда, жакшы, жакшы тургула, жакшы тургула. Ийгилик, жакшы иштеңиздер. Тынччылык болсун. Жакшы.